Bugün Kırgızstan'da 15 adamdan koronavirüs yuqtırıp alganı belgili oldu. Alar Bişkek'te 3, Çüydö 1, Oşto 1, Jalalabad'da 1, Sankt-Peterburg'dan gelgenlerin arasından 9 kişiden koronavirüs tastıktaldı. Uşunu menen koronavirüs yuqtırgandardın sanı ölkö boyunca 1365'ke jetti. COVID-19 infeksiyasının 1365 учурунун ичинен Жалал-Абад облусунда 156, Ош облусунда 204, Ош шаарында 132, Чүй облусунда 109, Бишкек шаарында 351, Баткен облусунда 25, Нарын облусунда 242, Ысык-Көл облусунда 14. Солилецк шаарынан келгендерден 105, Санкт-Петербургтан келген жарандардан 27 учур катталды. 957 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган. Коронавирус жуктурган 14 адам каза болду. 18 марттан бери коронавирус илдетин жуктуруп алып катталган 1365 адамдын 180'i жашы 15'ке толо элек балдар. Оору жуктурган күч түзүмдөрүнүн саны 82'ни түздү. Ал эми Нарын облусунун Актала районунан катталган 18 адамга коронавирус төрөтүүнөн чыгып барган келиндерден жуккан аныкталып, учурда баары дарыланууда. 213 бейтап 55 жаш жанандан жогору турган болчу. 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 436'ға жетти. 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 489 дээрлик ушул жаш өзгөчөлүгүнө жараша бөлүштүрүлүп атат. 15 жашка чейинки балдардын арасында 180 учуру болуп чыкты. Өткөн суткада Санкт-Петербургтан келген 9 курсант вирус жуктурган. Муну менен алардын саны 27'ге жетти. Бүгүнкү күндө чет өлкөдө жүргөн Кыргызстандын жарандарынан COVID-19 илдетин жуктурган 154 учур катталган. Вирус жуктуруп алгандардын көбү Россияда. Индияда 30'га жакын кыргыз жараны коронавируска каршы карантин эрежелерин бузган үчүн камакта отурат. Ал эми Түркияда кыргызстандык 2 келин аймак карантинге жабылганын билбей, соода кылуу үчүн көчөгө чыгып, 460 доллардын тегерегинде айыпка жыгылды. Россия Федерациясында 105 адам COVID-19 дартына чалдыккан. Бириккен Араб Эмиратында 7 адам болсо, 5'ү дарыланып чыккан. Пакистанда 22, бардыгы ооруканадан чыккан. Индияда 7, бир киши каза болгон, 6 ооруканадан чыгарылган. Испанияда 1 ооруканадан чыккан. Малайзияда 3 ооруканадан чыгарылган. Америка Кошмо Штаттарында 1 айыгып чыкты. Өзбекстан Республикасында 1, Грецияда 1 ооруканадан чыгарылды. Казакстан Республикасында 5, 4'ү Бишкекте, 1'ү Алматыда дарыланууда. Италияда 1 адам бар. Чет жактан келген мигранттар обсервациядагы тартипке баш ийбей чыр чыгарып үйүнө кое берүүнү талап кылып чыгышты. Саламаттыкты сактоо министрлиги четтен келген мигранттарды үйлөрүнө кое бербей обсервацияга алынганы оң натыйжа бергенин билдирген. Анткени аларда массалык түрдө оор аныкталган. Ал эми ызы чуу чыгарган жарандар дарыгерлерге да кол салышкан. Мындай көрүнүш буга чейин да кайталанып, анализ алууга келген дарыгерлерди жөөлөп, түртүп каршылык көрсөтүшкөн. Обсервациядагы чыр-чатактан кийин чыгарылган 51 адам Талас облусуна келери менен күч колдонуп карантинге алынды. Анда да келген адамдар баш ийбей бир топ түйшүк жаратып, түшүндүрүү иштеринен кийин жергиликтүү бийликтин талаптарына макул болушкан. Ошол эле убакта Ош шаарына да мигранттар жөнөтүлүп, алар да обсервацияга алынды. Аларда Нарын облусунда оору көп болуп, өзгөчө абалды талап кылышты. Негизги курч абал бүгүнкү күндө калганы ушул Нарын облусунда курч абал боюнча калып атат. Коронавирус боюнча ахвал андан сырткары бизди бүгүнкү күндө абдан түйшөлтүп коомтонуп аткан нерсе бул бизде сырттан келген жарандарыбыздын ичинен чыккан оорулар болуп атат. Күндө сырттан жүк ташып келген жүк ташуучу унааларды айдаган биздин айдоочулардын ичинен чыгып атат күндө. Андан сырткары бизде мына Солилецк шаарында ошол чек арада Казакстан менен Россиянын чек арасында туруп калып автобус менен келген биздин жарандардын арасынан абдан көп оору чыкты. Бул бардыгы болуп 511 киши келсе ал жактан, ошонун ичинен биринчи чыкканда 55, кийин 3-ө, бардыгы болуп 58 киши чыккан. Экинчи жолу кайра анализ алганда булардан дагы 43 кишиден чыгып атат. Ошо менен мына 100 кишинин тегерегинде ошол 500 кишинин 100 кишисин бүгүнкү күндө оорулду деп чыгып атат. Каракулжада тажияга барган 60 жаран обсервацияга алынды. Алар Россиядан жакынынын сөөгүн алып келген жаран менен байланышта болгон. Ал кишиден тест алынып, терс анализди көрсөткөн.
Оорунун жайылуусу басаңдабай улуттук онкология жана гематология борборунун балдар бөлүмүндө 14 киши коронавирус жуктуруп алган. Ага байланыштуу бөлүмдөгүлөрдүн баарынан жалпысынан 120 адамдан анализ алынып, борбор карантинге алынды. Национальный центр онкологии и гематологии в городе Бишкек. Там произошел занос вируса в отделение. 120 человек были обследованы. И мы выявили на сегодня там 14 случаев заражения коронавирусной инфекцией. Это один врач, две медсестры, три ухаживающих мамаши и 8 детей, которые находились на лечении. Михайловка, Айлы Тюп района. Зылкаларда мондай ылаң жүрүп атат. Ошол эле учурда илдет жаныбарларга да жугууда деген маалымат социалдык тармактарга тарады. Анда Ысык Көл облусунда 4 жылкыга коронавирус инфекциясы жуккан айтылган. Бирок аларды текшерген учурда коронавируска жакыныраак вирустук артрит экени аныкталды. Көп бору эмнеси болду? Чарлеке, чарлеке, чарлеке болуп кетти. Өтө чоң болуп кетти да, көп бору. Буга чейин дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун өкүлдөрү күздө коронавирустун экинчи толкуну болорун болжолдошкон. Мындан улам өкмөт окумуштуулар болголоп жаткан коронавирустун экинчи толкунуна даярдана баштады. Айжамал Олжобай кызы Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, жумалык үчүн.